Эфирде апта сырып маалымат аналитикалык программасы, аны мен Данияр Исанов алып бармакчымын. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүнкү программабызда өлкө тарыхында кандуу окуяга айланган апрель революциясына 12 жыл. Чуу болгон деле бүттү. Басып калды. Ошондо көп адам каза болуп кетти. Кыргыз тарап Центера менен соттошуулардан баш тартып, мамлекеттин кызыкчылыгын сактаган макулдашууга жетиштиби? Кантип ушуган битиңер барып добуш берип атасыңар? Келме, абдан эле болуш керек болду. Болуш керек болгон. Бул эле человеческий фактор болуп кетип аткан экен. Эле биз үч тордун артында отургандар үчүн эле керек эмес бул төр. Садыр Жапаров кумтөрдүн тагдырын чечип баштады. Кендин келечеги жана андан тапкан киреше тууралуу экономист менен маек. 7 айдын ичинде эле 323 миллион түшүп калат. Эмки жылы 500 миллион доллар алган табыс дегендей. Билим берүүдөгү бурулуш. Жаш мугалимдерди мектепке иштесине дагы мындай түрткү берип, райондогу эң мыкты педагогдордон, мугалимдерден куралган метод кабинет болмокчу. Табиятка залалы жок темир тулпар же үнөмдүү жашоого чакырык. Жолуна бир заряд менен жаңы чыкканда 300 км жүрөт. Ушуна бүгүнкү күндө 13 жарым миң доллар. Алдыдагы жарым саат аралыкта мына ушул окуялар туурасында сөз козгоп, талдоого алмакчыбыз. Мурдагы күнү тагыраагы мындан 2 күн мурун кыргыз тарыхында эстен кеткис так катары калган апрель революциясына 12 жыл толуп отурат. 2010 жылдын 7 апрели үй бүлөлүк кландык башкарууга жана жемкорлукка жол берген Курманбек Бакиев жана анын айланасындагы жан жөкөрлөрү жүргүзгөн саясатка нааразы болгон карапайым элге карай ок атылып 87 адам өмүрү менен кош айтышкан күн. Соңунда карапайым элдин жана эр жүрөк уулдарыбыздын аркасы менен Курманбек Бакиевдин бийлиги кулатылып, ал үй бүлөсү менен өлкөдөн качып чыгып Белоруссиядан башпаник тапкан. Азаптуу ошол апрелдин 7-си кандайча болгон деги эле тарыхыбызга кайрылуу максатында элдик инкылап туурасында кабарчыбыз Максат Лесбеков баяндап бермекчи. Бияктан келип аткан ок биз, мына бияктан кайып өткөн ок. Бияктан келип мына моголорго сайылган ок биз. Орынбек Чондоев апрель революциясынын баатыры. Ал ар дайым ак үйдүн астындагы баатырлардын аты чүйүлгөн тактага келип, элдик инкылапта курман болгондорго куран окуп турат. Ал бул жолда салтты бузган жок. Аллахым, жаштардын жаткан жерлерин жайлоолуп, топурагын тартоолуп, бири-бирге заң күнөөлөрүн кечирип, ээштен орундурат. Орынбек Чондоевдин жакындары 7 апрель күнү анын революцияга катышуусуна каршы чыккан. Ал көтөрүлүп жаткан элдин катарына кошулуу үчүн жакындарына башка шылтоон айтып үйдөн чыгып кеткен. Афган согушунун катышуусу катары, чекарачы катары чекара ушул ак үйгө келип калгандай сезим болду да. Чекараны таштап эле барып бияка келип алгандай болду. Анан менин жеке оюмча ушу элдер каза болбосо экен, ушу таланбаса экен, киши өлбөсө экен дегенде үмүттө жүрдүм да. Анан ошон үчүн катышып калдым. Ошон үчүн катышууга да туура келди. Бул тарыхый дата Орунбек мырза үчүн унутулгус күндөрдүн бири. Каарманыбыз окуянын жүрүшүн төкпөй чачпай айтып берди. Форумда жыйын өтөт деди. Баардык катышып турдук. Биринчи келгенде 200дөй эме келди, эл келди, 200дөй спецназ келди. Кайра бир 2 сааттан кийин 400дөй киши болуп кетти. Тигилер 400 киши болду спецназ. Андан кийин эл көбөйтүп 800 миңге чакырып болуп кетти. Анан ошол учурда ошол жерден чыр башталбайт болчу. Спецназдын бир баласы менин көзүмчө турган бир эле мындай татакай жигитти чаап жиберди. Ал оодарылып түшүп калды. Бирок кайра турду дагы анан спецназга бир итти кое берди. Итти кое берген итин тепкен ит ошол жерден эле жан берди. Катуу тепти да. Анан спецназга чуу койгондо эле бүттү. Басып калды. Ал күнү мамлекеттин тагдырын өзгөртөбүз деп чыгып, өз өмүрүн аябай 87 улан жан берген. Бирок ок атылып жатканына карабастан, Бакиевдин бийлигине каршы эл өз максатынан кайткан эмес. Мен ошо бир топ балдар менен келип сүйрөп кеттик бир баланы. Анан больницага алып баралы деп Киевке баратсак, могул жеринен ылжыраган кан жарадар, но бирок айтып атат. Көзүн ачып алып, байкелер качпагыла, качпагыла деп. Бул эмнени айтып атат? Бул рух духу бар кыргыз элинин баатыр балдарын айтып атат. Значит, буларды атып түгөтө албайсың, атып бүткөрө албайсың. Значит, балдарда, жаштарда рух духу бар экени көрүнүптүр. Толкундоолор 6 апрелде Таласта башталып, коопсуздук күчтөрү менен кагылышууга алып келген. Кийинки күнү Кыргызстандын бардык аймагын кучагына алып, эл ошол кездеги президент Бакиевдин отставкага кетүүсүн талап кылган. Революциянын келип чыгышынын себептери элдин турмуш деңгээлинин төмөндөшү, авторитаризмдин орнотулушу, бийликтин үй бүлөлүк кландык башкарууга өтүшү катары эсептелет.
Ал күнү бир катар укук коргоочулар чогулган эл менен жолугуп, ошол жерден курултай өткөрүшкөн. Нааразы болгон эл камакта жаткан лидерлерди бошотууну да талап кылган. Милиция акцияга катышып жаткандардын активдүүлөрүн автобуска салып кетип жатты. Митингчилер каршылык көрсөтүп, элдин саны көбөйгөндөн көбөйгөн. Ошо жерден жана машинага ок тийип, баягы мен чыгып сүйлөйүндө баштан баягы сүрөп түштү. Элдер укпай атканда, эл кадыр каптай баштады. Анан ошондон ок атып, окторду токтото албай калдык. Ошондо көп адам каза болуп кетти. А практически ошондо мен өлөм эч кимди укпай 7-чи этажга жетип кирип барсам, возможно, шарт башка болуп келет деп ойлойм да. Ал күнү нааразы элдин агымы улам көбөйө отуруп, ак үй басып алынган. Көптөгөн маанилүү имараттар элдин колуна өтүшү менен Бакиев өзүнө кол чогултуу үчүн түштүктү көздөй качат. 8-апрель күнү Бакиев чет элдик маалымат каражаттарына бийликтен кетпей тургандыгын билдирген. Ал арада борбордо убактылуу өкмөт түзүлгөн. Андан тышкары парламентти жана өкмөттү таркатуу чечими кабыл алынып, куралдуу күчтөр жана чек ара кызматы убактылуу өкмөткө караган. Тарыхчылардын айтымында Аксы окуясы 7-апрелдеги революциянын башаты болуп эсептелет. Андан бери уланып келип, ар кайсы бийлик мурдагыдан сабак албай, үч жолу элдик толкундоонун натыйжасында бийлик алмашкан дейт тарыхчы Кыяс Молдокасымов. Үй бүлөлүк коррупциялык системанын уланышы. Кыргызстандын ген байлыктарынын өзгөчө кумтөр алтын генин Кыргызстанга эмес, биротоло канадалыктардын кызыкчылыгына конституциялык мыйзам аркылуу Конституциялык сот аркылуу өткөрүп берүү. Кыргызстандын эң мыкты кирешелүү тармактарын жапырт менчиктештирүү. Булардын баардыгы келип келип отуруп туруп 2010 жылы 7-апрелде кайрадан элди толкутту. 15-апрелде Бакиев Казакстанга качып, ошол жактан отставкага кеткендиги тууралуу арыз жазган. 19-апрель күнү Белоруссияга качып, Александр Лукашенко башпаанек берген. Маалыматтарга ылайык, жабыркагандардын саны 1,5 миңден ашкан. Апрель революциясынан кийин 97 кишиге кылмыш иши козголгон. Максат Лесбеков, Адилет Марсбеков, 5-чи канал. Өлкө башчысы Садыр Жапаров Центера менен бир топко созула турчу соттошуулардан баш тартып, мамлекетибиздин кызыкчылыгын коргогон макулдашууга жетишкенин билдирди. Айрым эксперттер бул кадамды кендеги экологиялык коопсуздук үчүн жоопкерчиликти өзүбүзгө алган опурталдуу кадам деп баалашты. Центера АКШ-да, Швецияда жана Канадада кыргыз тарапка каршы козголгон бардык соттук иштерди токтотту. Демек, биз да аларга каршы берилген соттук дооматтарыбызды токтоттук. Алтындын дүйнө боюнча наркы жогорулап аткан чакта 300 тоннага жакын алтын кору сакталган ишкананы эми мындан ары акыйкат жүргүзүү парыз. Ан үчүн аткаминерлер ак жана таза иштеп, жең ичинен кымыруу, жемкорлук деген ыплас көрүнүштөргө коомчулук бөгөт коюп, жапырт күрөшүшү шарт. Кирешелүү тармак делген Кумтөр кенинин тегерегиндеги аракеттер туурасында алдыдагы материалда. Биз Камеко, Сиябеко жана башкалардын бир тыйын салбаганын көрдүңүз го, каяктагы менчик? Бул Кыргызстандын менчиги. Ушуга кантип чыдап отурасыңар? Кантип ушуган битиңер барып добуш берип атасыңар? Абдан эмне болуш керек болчу? Бул деле человеческий фактор болуп кетип аткан экен. Мисалы, биз үстөрдүн артында отургандар үчүн эле керек эмес Кумтөр. Барыбыз үчүн керек. Парламентте бир эле маселе турду. Кумтөрдү мындан ары өз мамлекетибизге алып, ал жерде калган алтын өз өлкөбүздө калсын деген. Бул Садыр Жапаровдун саясатка аралашкан 10 жыл деген китебинен. Бир учурда Кумтөрдү Кыргызстанга алуу идеясы ишке ашпаган куруу кыялдай, мына ушул китептин бетинде гана кала берчүдөй абал жарылган эле. Анткени Центерра ар бир келген бийлик менен тил табышып турду. Ага каршы чыккан Садыр Жапаровдун өзүнүн тагдыры кандай болгону баарыбызга маалым. Кумтөр Садыр Жапаровдун тагдырын өзгөртсө, азыр эми бийликке келген соң Садыр Жапаров Кумтөрдүн тагдырын чечип баштады. Эки миң жыйырма экинчи жылдын 4-апрели Кумтөр алтын кени Кыргызстандын менчигине өткөн күн катары тарыхта кала турган болду. Бийлик өлкөдөгү эң чоң алтын кенине толук ээлик кылаарын жарыялады. Центера Голд дагы бул маалыматты ырастады. Кыргыз бийлиги менен Канаданын Центера Голд компаниясынын ортосундагы талаш тартышты чечкен макулдашууга кол коюлду.
Кыргыз белеги жетишилген келишимдин шарттары оптималдуу болгонун жана улуттук кызыкчылыкка төп келгенин ишендирди. Канадалык Centara Gold компаниясы башкарып келген Кумтөр генин кыргыз өкмөтү былтыр 2021-жылы май айында өз карамагына алган. Буга компания экологияга эвегейсиз чыгым келтиргени жана ири суммада салыктарды төлөө келгени негиз катары көрсөтүлгөн. Centara Gold компаниясы бул айыптоолорго макул болбой Кыргызстандын бийлигине каршы Стокгольмдогу элралык арбитражга жана Нью-Йорктогу банкроттуулук боюнча сотко кайрылган. Ошондон бери кыргыз бийлиги Кумтөр үчүн сүйлөшүүлөрдү жандантты. Садыр Жапаров эгер соттошуу жол менен кеткенде өлкө убакыттан уттурарын айтып, азыркы келишимдин пайдалуу жагдайларына токтолду. Биз кенди өткөн жылдын май айында ага тышкы башкарууну киргизген күндөн тартып эсептелишине жетиштик. Демек 2021 жылдын 15 майынан берки бардык таза кирешелер, тагыраак айтканда 323 миллион АКШ долларынан ашык каражат биздин менчик экендигин расмий түрдө таанытканга мажбурладык. Мындан тышкары Centara бизге өткөн жылдын 3 кварталы үчүн дивидендтерди төлөп бермей болду. Анын көлөмү болжол менен 11 миллион АКШ долларын түзөт. Centara компаниясы да Жапаровдун кайрылуусу башталган учурда билдирүү таратып, кыргыз өкмөтү менен мындай макулдашуу болгонун ырастады. Кыргызстандыктар табияттан берилген байлыгына ээ болуп, 20 жылдан ашуун убакыттан бери чыры бүтпөгөн Кумтөрдүн биротоло менчикке өтүшү өлкөгө желдей тараган жаңылык болду. 30 жылдан бери башка мамлекетке иштеп атайын, бизге иштесе аябай эле сонун болот. Мен абдан кубанычтамын, анткени эмгек акылар ошонун негизинде көбөйүп атат. Кошумча каражаттар пайда болуп, мына ошонун түшкөн доходу менен пенсия, зарплата, дагы башка жактардын баары жакшырат да. Эгемендүккө келгенден бери анан ушул эң чоң бир олжобуз ушул Кумтөр ушул мамлекетке өткөндөгү эң жакшы да бул. 30 жылдан бери Кумтөр башка жакка иштеп келсе, мындай кечөөтөн бери президенттин бизге баягы элге айтуусу, кайрылуусу боюнча Кумтөр толугу менен бизге өттү дегенде биз кубанып отурабыз. Бул жаңылыкты республиканын бардык аймагында эле Акс районунун эли дагы чоң кубаныч менен кабыл алып атат. Көптөгөн митингдер, көптөгөн бийлик алмашуулар мына ушул Кумтөрдүн айланасында болгон эле да. Кечээ тарыхый чечим кабыл алынды. Бул биз үчүн өтө чоң окуя болуп эсептелет. Кумтөр алтын кени Кыргызстандын ички дүңөнүмүнүн 10% ашыгын камсыз кылат. 1997 жылдан бери бул кенде 400 тоннанын тегерегинде алтын өндүрүлгөн. 20 жылдан ашуун убакытта канадалык компания Кыргызстандын экологиясын кошо талкалады. Өткөн жылы 261 миллиард 719 миллион 674 миң сомдук зыян келтирилгени эсептелген. Бүгүнкү келишимге ылайык эки тарап тең бири-бирине койгон айыптоолорду токтотуп, мунасага келди. Саясат талдоочу Айданбек Ахматов муну туура кадам деп эсептеп, экологиялык зыянды төлөтүп алуу мүмкүн эместигин түшүндүрүүдө. Ушул кезге чейин ушул экология үчүн, башка үчүн тийиштүү чаралар көрүлбөгөндүктөн, тийиштүү өлчөмдөр алынбагандыктан мындан кийин дагы алынышына менин көзүм жетпейт. Айрыкча биздин өлкөдө коррупциялашкан, мамлекеттик кызматтарда коррупцияга баткан өлкө үчүн сырткы ушул күчтүү компаниядан бирдемке өндүрүш мүмкүн эмес. Өндүрүш эмес, биз колубуздагы алтынды көрүнө алып кетип атканга жол берип отурганда анан биз ушуга өндүрүп алабыз дегенге мен ишенбейм да. Канткен күндө да азыркы чечим буга чейинки келишимдердин ичинен өлкө үчүн эң пайдалуусу деп атоого негиз бар. Алсак алгач Кумтөр алтын кен долбоорунун 67% Кыргызстанга, 33% канадалык Камекого караган. 2003-2004 жылдары бул долбоор Центеранын курамына бириктирилип, Кыргызстандын андагы өлүшү 33%га түшкөн. Аскар Акаевдин тушундагы өкмөт кийин 17% акциясында сатып жибергени, Кыргызстандын Центерада 15% өлүшү калганы белгилүү болгон. 2009 жылы мурдагы президент Курманбек Бакиевдин өкмөтү Центара менен концессиялык келишимге кол коюп, анда Центарадагы кыргыз өкмөтүнүн үлүшү 33% түзгөн. 2016 жылы кыргыз өкмөтү менен ортак пикир табылбай жаткан маалда Центара компаниясы Түндүк Америкадагы жаңы кенди сатып алуу үчүн кошумча эмиссиялар да чыгарган. Бул кыргыз тараптын үлүшүнүн 26.5%га түшүп кетишине жол ачкан. Айтор Кыргызстан ар дайым Центаранын алдында утулуп келди. Карап көрсөңөр, мына Акаев бул келишимди түздү. Аябай бизди кыйын акыбалга ошол калтырган. Кыргызстандын ушул демедеги акциясы Центарадагы 14%га түшүп кеткен. Кийин Бакиевдин учурунда ал
көтөрүлүп бир тиле 32-33% чыкты. Бирок маселе дагы чечилген жок. Анан Атамбаев келген учурда аябай катуу маселе козголуп атырып, Жантөрө Сатыбалдиев өкмөт башчы болуп турганда 50-50 деген маселе чыккан. Ошол эле учурларда кээ бирлер айтылып калган центрга кетүүгө даяр экен. Болгону Кыргызстан центрдагы акцияларынан баш тартыш керек дагын, Кумтөрдү толук өзүнө алыш керек деген. Азыркы ошол аткарылып жаткан иш жөнүндө сөз ошол убакыт эле боло баштаган да. Болгону ошону аткаруу үчүн мындай эрк керек болгон. Башка мына Садыр Жапаров ушул Кумтөргө байланыштуу камалып кеткендиктен, Кумтөргө байланыштуу ушул саясатка катуу аралашкандыктан анда артка кетүүгө мындай бир эч кандай мүмкүнчүлүк жок эле да. Ал өзү ушуну аралашып, ушунун үстүнөн күрөшкөндүктөн ал ошого аргасы болуп кабыл алды. Ага чейинки президенттер тилекке каршы бул маселени чечпей келген. Бардык учурда айтканбыз, бул маселени чечүү бир Кыргызстандагы бир адамдын колунан келет. Ал президент. Президент гана бул маселени чечет деп айтып келген нерсе, ушул нерсе акыркы чечим менен бул далилденип атат да. 700 тонна алтынын кору бар. Кыргызстандын маңдайына жазылган эң ири кен байлыгы 20 жылдан кийин ушундай абалда кайтарылып жатканына ондогон аткаминерлер шектелип жүрөт. Атайын кызмат 1992 жылы Кумтөр боюнча башкы келишимди түзөдү жана 1994 жылы ага өзгөртүүлөрдү киргизүү учурунда коррупция фактысы боюнча мурдагы президент Аскар Акаев, экс-премьер-министр Турсунбек Чыңгышев, Апас Жумагулов жана Кыргыз Алтын мамлекеттик концернинин мурдагы президенти Дастан Саргуловторго иш ачылган. Укук коргоо органдары 2009 жылы Кумтөр долбоорунун жаңы шарттары жөнүндө келишим түзүүдө коррупциялык иштер боюнча мурдагы президент Курманбек Бакиевке, анын уулу Максим Бакиевке, мамлекеттик геология агенттигинин мурдагы директору Капар Курманалиевке, директорлор кеңешинин төрагасы Алексей Элисеевке, инвесторлордун өкүлү Андрей Сазановго издөө жарыялаган. 2012-2015 жылдар аралыгындагы чечимдерге байланыштуу экс-премьер-министрлер Өмүрбек Бабанов, Темирбек Сариевке, Жомарт Отурбаевке, экс-депутаттар Исхак Перматовго, Талантбек Узакбаевке, Алмаз Батырбековго жана өкмөттүн парламенттеги мурдагы өкүлү Динара Молдошовага да иш ачылган. Кумтөр долбоорун ишке ашыруудагы коррупцияга байланыштуу 27 адамга кылмыш иши козголгонун башкы прокурор Курманкул Зулушев билдирди. Кумтөр долбоорун ишке ашырууда кылмыштуу иш алып барган бул мыйзамсыз жол менен материалдык пайда алуу, ошондой эле артыкчылыктарды берүү максатында Сентера Gold Inc. компаниясынын өкүлдөрү менен жооптуу кызматты ээлеген кызмат адамдарынын ортосунда мыйзамсыз туруктуу коррупциялык байланыш түзүлгөндүгү боюнча иш козголгон. Ал боюнча тергөөнүн алкагында жогорку кызматтарды ээлеген, алардын ичинде Акаев, Бакиев, 6 премьер-министр, 3 депутат, ошондой эле бардыгы 27 адамга карата кылмыш иши козголгон. Бүгүнкү күндө 8 адамга карата бул Пирматов, Узакбаев, Батырбеков, Оторбаев, Сарпашев, Жумабеков, Атажанов, Жунушалиев, Айдаралиевтер соттук кароого иштери жиберилип, айыптоо өкүмдөрү чыкты. Ал эми өлкө аймагынан сырткары жүргөн 7 адамга карата бул Бакиев, Максим Бакиев, Элисеев, Төрө Мырзаев, Белковская, Курманалиев, Жээнбековдорго карата бул соттук кароого жиберилген иш, баягы өздөрү сыртынан кароо боюнча. Ал эми калган адамдар боюнча тергөө аракеттери уланууда. Кумтөрдү иш жүзүндө кыргыз бийлиги өткөн жылы эле колго алган. Өкмөттүн берген отчетуна көз чаптырсак, кирешенин түшүшүндө болуп көрбөгөндөй секирик байкалат. Былтыр 14561 кг алтын өндүрүлгөн. Иш кана жыл башынан бери салык жана милдеттүү төлөмдөргө 13.6 миллиард сом которгон. Мындан улам төлөм 150% көбөйгөн. Азыркы бийлик алдыңкы 10 жылда 160-тан 200 тоннага чейин алтын өндүрүү мүмкүн экенин айтууда. Алтын кени иштеп баштагандан тартып Кумтөр кенинен 415 тонна алтын казылып алынып, бирок анын бир дагы граммы Кыргызстанда калган эмес. 1996 жылдан тарта канадалык Центра Gold Inc. компаниясы 11.5 миллиард доллар көрсө, Кыргызстан болгону 1.5 миллиард доллар пайда көргөн. Жылына бул кенде 15-16 тонна алтын казылып алынып турган. Канча жылдан бери кирешенин көбү сырткы мамлекеттерге чыгып кетип турган, эми толугу менен кыргыз мамлекетине иштесе, кыргыз мамлекетинде калса,
эмнеси жаман эмес, эң жакшы сүйүнүштүгү бар. Бул дагы азыркы сырткы карызды эртерээк тез бутулганга дагы бир өбөлгө жоро түзөт деген ишенишчебиз. Кумтөрдүн Кыргызстанга өтүшү албетте жеңиш, бирок аванс катары жеңиш деп айтсак туура болор. Анткени канадалык жегичтерден кыргызстандык жегичтерге өтүп кетпесе деп коом назар салып турган кезде. Азыркы бийлик кумтөрдөн алдыдагы 10 жылда 5 миллиард доллар киреше табабыз деп ишендирүүдө. Качан гана ошол акчалар карапайым элге жумшалып, элдин жашоо турмушу жакшырганда кумтөр маселеси толук максатына жетти десек туура болор. Кутман Маматазим, Кубаныч Азимов, 5-чи канал, Аптасиреп. Өлкөбүздүн бирден бир киреше тармактарынын бири болгон кумтөр алтын кени жана анын айланасындагы айын кептер туурасында буга чейин да дала ирет коомчулукта талкуулар болду. Кумтөр мамлекетке өткөндөн бери анын ишмердүүлүгү кандай болду? Канча киреше тапты? Мамлекет жеке өзүнө ээлике алган алтын кенинин мындан аркы тагдыры кандай болот? Айтор ушул өңдүү суроолор менен экономика илимдеринин доктору профессор Төлөнбек Абдыровко кайрылган элек. Төлөн агай, студиябызга кош келипсиз. Мынакей ушул өлкөбүздүн эң кирешелүү тармагы делген ушул кумтөр кени бир жыл аралыгында кандай утуштарга ээ болду? Өлкөбүз андан кандай пайда киреше тапты да? Ушуга бир экономист катары өзүңүздүн жеке бааңызды берсеңиз. Саламатсыңарбы? Суроолор бүгүнкү суроолор аябай жакшы суроолордон болуп атат. Анткени биз карап көрсөк, мына кумтөрдүн иштешине 20 жылдан ашык болуп калды. Мына Кыргызстанда негизи эле кең байлыктарды иштетип, алтынды иштелип чыгып, анан аны сатып, ошол боюнча эле канча жылдан бери биз деген жалаң эле жанакындай бир чуу жайларын жана ызы чуу жактарын эле көрүп эле, анан кийин мына ошо 20 жылдан ашык биздин дивиденттер менен бюджетке ушул болгону бир 83 миллион тегерек эле түшкөнүн көрүп жүрдүк да. Эң негизгиси ушу билчибиз, кандай болсо дагы ушул алтын иштелип чыгып атат, анан бирок кийин анан баягы биздин экологиябызга бир жабыр келтиргендерин, мындай бир кыйынчылыктарды жасап аткандарын угуп калчубуз да. Анан эми мына былтырдан баштап ошол президент эми Садыр Жапаров өзү баягы бийликке келип атканда деле элге убадасын берди эле, ушул кумторду сөзсүз түрдө элге кайтарып берем, ошол кумтор эл үчүн иштеп берет деген ушундай бир жакшы убадаларын берди эле да. Анан эми ошол былтыр майдан баштап туруп тышкы баягы башкаруу системасын киргизип туруп, анан кыргыз элине баягы өткөрүп берип аткан кезде эми ошол кезде баягы тышкы башкарууну кылып, анан эми ошол 7 айдын ичинде эле карап көрсөңөр, мына 323 миллион доллар бул түшүп калды да бюджетке. Мындан мурун канча 20 жылдан ашык 83 миллион болсо, биякта 7 айдын ичинде эле 323 миллион түшүп калып атат. Бул жакшы көрсөткүч. Бул аябай жакшы көрсөткүч. Эми бул деген акча мына эми азыр болжолдоп турган менен Кудайым буюрса дагы бир 160-200 тоннанын тегереги ушул алтын жөнүндө кеп болуп атат. Дагы иштеп чыкса болот. Анан эми акча жагы менен карап көрсөк, бул деген бир 3 миллиард, 5 миллиарддын тегереги кеп болуп атат дагы. Эми бул мына президент деле өзү айтып калды, эмки жылы мына быйыл 323 миллион болсо, эмки жылы 500 миллион доллар алган атабыз дегендей баягы өзүнүн кайрылуусунда айтып кетти. Бул эмнени баягы көрсөтөт да? Эң негизгиси баягы колдон келишинче мына азыр өзүбүздүн күчүбүз менен, биздин өзүбүздүн каражатыбыз менен жанакындай экономика жумшап, экономиканын өсүшүнө бир жакшы бир өбөлгө түзүлүп баратканы ошону белгилеп турган кези. Төлөн агай, эми эл арасында ар кандай баягы сөздөр айтылып атпайбы? Эми ушул кендерди иштетүү боюнча Кыргызстандагы кандай бир тоскоолдуктар жаралышы мүмкүн дагы алдыда? Негизи эле мына 2000 жылы ушу тройственная унция деп коет, жана 31 грамм да, баасы 300 доллар болчу. Бүгүн мына 2022 жылы бул тройственная унция бүгүнкү күндө 2000 доллардын тегереги болуп атат. Бул деген эмнени көрсөтүп атат? Алтын кең байлык катары, бул деген баасы дайыма эле өсө турган кең байлык да.
Анан бул жагынан биз дагы эле кете беребиз деген эле кеп, биякта деген жанакындай коркунучтар эмнеден болот? Коркунуч жанакы центра голуп дагы эле бир чалкасынан кетип, дагы бирден мен чыгарып койбосо эле, бул келишим туура эмес, биз койдук дегендей эле. Бирок мен ойлоп атам, жанакы биз тараптан бир мыкты-мыкты юристтерди жалдашып туруп, алар деген аябай жакшы бир жүйөлүү жанакындай бир доо арыздарын коюп, алар деле аябай бир тоо эле такап коюшуптур. Ал жагынан кичине баягы, бирок эми коркунуч катары бар дегендей ойлойлу. Анан экинчиси болсо, баягы биздики эми Кудай сактасын деп коелу, жанакындай бир жаратылышы бир экологиялык бир кырсыктар болбосун деген эле кеп да, мисалы жанакындай мөңгүлөр түшүп кетип, же да жер титирөө болуп, дагы бирдемелери платиналары жарылып кетпесин деген эле. Бардыгын алдын алышыбыз керек. Ошонун баардын, ошон үчүн жанакы рекультивация деген кеп бар. Ошолордун баардыгы жанакы азыркы мына 53 миллион доллар турган акчасы, андан тышкары дагы ошол акча баягы кең байлыкты иштетип атканда сөзсүз түрдө ошол рекультивацияда жумшай турган акчалардын баарын ошол тийбестен ошонун баардыгын иштетип, баягы түптөн түздөн түз ушул жана экология жагына ошонун баягы терс таасирин жоюуга, ошого бүт кетиргенде ошондо гана биз деген баягы жакшы бир жыйынтыкка келебиз деген эле кеп да. А негизи эле мына алтында ушул компанияда биздин потенциалыбыз канча жылдан бери биздин кыргыздын жигиттери кыздары иштеп жүрүп, потенциалы күчтүү болуп, мына азыр өздөштүрүлдү. Өздөштүрүлүп, анан жанакы фонд ачылбады, ошол жанакындай көчмөндөр мурасы деп туруп, андан тышкары бул кумтордон тышкары дагы башка бир кең байлык тарсты кошуп, ошонун негизинде жана табылган кирешелердин баардыгын жана реалдуу секторго жумшап, жанакы өндүрүш ишканаларды ачып, ошонун баардыгын экономиканы өнүккөнгө ушундай бир жакшы шарт түзүп бере тургандай мүмкүнчүлүктөр болуп атат да. Төлөн агай, соңку суроо. Ошол жогорку кеңештин депутаттарынан айрым бирлери жеке өзүбүздүн ишканаларга, ата мекендик ишканаларга кен байлыктарыбызды иштетүүгө артыкчылык берсек, себеби тендерди жалаң чет элдик компаниялар гана утуп атат делет да. Бул кандай? Эми мен азыр мындай да айта албайм, эми түздөн түз эле бүт эле ушул биздин компанияларга иштетип кете алат деп. Анткени баары деле да биякта деген жанакы айрыкча экология менен байланышканда бул аябай бир мындай да опурталдуу нерсе болгондон кийин биякта деген аябай жанакындай сабатчылык да жогору деңгээлде болуш керек, анан тажрыйба да жогору деңгээлде болуш керек. Сөзсүз түрдө эми биздикилер деле бирдемеден башташ керек да, ошол жана майда чүйдө жактарын деле берип туруш керек, ошондон башташ керек да, потенциалды көбөйтүш керек, акындык менен тажрыйба топтоп, анан ошону менен баягы ишке көнүп, анан ошол жанакы ийне жибине чейин үйрөнүп, билип, изилдеп дегендей, анан ошол жанакы тажрыйба топтолгондон кийин анан сөзсүз түрдө ушул жанакындай бир кыйыныраак оор нерселерди алып туруп иштеткенге деле мүмкүнчүлүктөр түзүлөт да. Ал үчүн бирок ошол биздин жанакындай ишканаларды сөзсүз түрдө иштетиш керек. Эми анан баягы эле кел эле сен туугансың, досуң, келем иштеп бер дегенде андан алыс болушубуз керек, биякта деген жанакы табиятка ушундай бир алып келе турган бир кырсыктар болуп кетсе бул деген кечириксиз болуп калган баягы иш болуп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн бул жагынан биз, мен ойлойм, биякта жанакындай укук коргоо органдары да жакшылап туруп бир көзөмөлдөп неме кылат го, жөнгө салат го деген эле кеп да. Төлөн агай, студиябызга келип маанилүү маек куруп бергениңиз үчүн чоң рахмат. Ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Өлкөнүн билим берүү тармагында комплекстүү реформалар жасалууда. Министр Алмазбек Бейжиналиев бул тармактагы реформанын натыйжалары 3 же 5 жылдан кийин сезилерин билдирди. Мындан сырткары STEM системасын мектептерге киргизүү, окуу китептеринин системасын өзгөртүү, окуучулардын жылдык окуу саатын кыскартып, анын ордуна кесиптик курстарды ачуу пландалууда. Билим берүү тармагында жүргүзүлүп жаткан реформалар тууралуу кесиптешим Айтолкун Анапияеванын материалында. Эң жаш район бул Октябрь район экен.
Агартуучулук тармагында 30 жылдан бери эмгектенген Талай Гүлеген Бердиева тарых сабагынан балдарга билим берип келет. Ал көп жылдык тажрыйбасын эске алганда 15 000 сомго жетпеген маян алып, ал күнүмдүк тамак ашынан арт жөмөс. Эми 1 апрелден тарта айлык акынын жогорулашы мугалимдердин мындан ары да сапаттуу билим берүүгө болгон кызыгуусун арттырат. Ушул жылдардын аралыгында эң алгачкы мезгилде баягы эмге акыбыз өтө эле төмөн болчу. Быйылкы жыл биз үчүн өтө кубанычтуу болду. Президентибиз Садыр Нургожоевич Жапаровдун эмге акыны көтөрүлүшү бардык мугалимдерди кубантты. Бул мугалимдердин кесипкөйлүгүнүн артылышына дагы аябагандай чоң түрткү берет. Экинчиден жаш мугалимдердин мектепке иштешүүнө дагы мындай түрткү берип, шарт түзгөнүн шарт түзөт деп айтат элем. Алар чет өлкөгө кетпей биздин мектептерде ошо мектеп тармагында иштеп, жаш жеткинчектерди мектепте билимди өнүктүрүүгө чоң салымын кошот деп айтат элем. Жыл сайын республикалык бюджеттен билим берүү жана ээлим министрлигине 27 миллиард сом бөлүнүп келсе, быйыл кошумча 16 миллиард сомдон ашык каражат бөлүнүп, бардык категориядагы агартуу тармагындагы кызматкерлердин айлык акысы 50% жогору көтөрүлүп, эмгек акы системасы калыбына келтирилди, оклад системасына өтүп, категорияларда киргизилди. Президент Садыр Жапаров мугалимдердин айлыгына акчаны аябарын, бирок аларга коюлган талап мындан ары да катуу болорун билдирди. Ушул жерде биз баса белгилеп коюшубуз керек. Мугалимдердин айлыгына акчабызды мындан ары дагы аябайбыз. Мүмкүнчүлүк болор замат дагы да жогорулатып беребиз. Бирок аларга коюлган талабыбызды дагы мындан ары катуу коебуз. Ушул айдан баштап бардык мектептерде аттестациялоо иштери жүргүзүлөт. Балдарыбызга, келечек муундарга сабакты эң татыктуу, эң акылдуу, эң дасыккандарыбыз окутсун. Билим берүү министри Алмазбек Бейшеналиев бул тармакта жасала турган комплекстүү реформалар жүргүзүлүп жатканын, анын натыйжалары 3-5 жылдан кийин сезилэрин айтты. Мындан сырткары системасын мектептерге киргизүү, окуу китептеринин системасын өзгөртүү, окуучулардын жылдык окуу саатын кыскартып, анын ордуна кесиптик курстарды ачуу мерчимделүүдө. Муну менен бирге мугалимдерге акы төлөөнүн жаңы моделинде систем сабагын бергендердин айлыгына кошумча 20% кошулат. Ошондой эле өлкөдөгү билим берүүнүн мазмунуна кыргыз Билим берүү академиясы жооп берет. Аталган академиянын өзүндө да реформа жүрүп, предметтик кафедралар негизделет. Кыргыз билимдер академиясы мындан кийин билим берүүнүн толук мазмунуна жооп берсин, билим берүү министрлиги бул иштин саясатына жана көзөмөлүнө жооп берсин деген принцип менен иш алып баралы деп жатабыз. Ошол билим берүү академиясынын структурасында ошо предметтик метод кабинеттер иштемекчи. Ошол эле нерсе райондордо, шаарларда метод кабинеттердин ичинде мындан кийин райондогу эң мыкты педагогтордон, мугалимдерден куралган метод кабинет болмокчу. Алар ошол эле учурда мектептеринде иштешет, бир жүктөм менен кайра ошо райондун, шаардын деңгээлинде иш алып барышат. Алар ошо райондогу жалпы мазмун боюнча сабактын жеткиликтүүлүгү, өтүлүшү, мугалим менен камсыз болушу, квалификациянын көтөрүлүшү сыяктуу маселелерди алып барышмакчы да. Демек биз азыр мугалимдерде дагы жаңы сапаттуу мугалимдердин келишин талап кыла баштайбыз. Министрлик окуучуларга сапаттуу, заман талабына ылайык билим берүү максатында Дүйнөлүк банктын каржылоосу астында быйыл 1200 мектеп компьютер менен толук жабдыларын маалымдады. Ошондой эле азыркы тапта дагы 300 мектепке компьютер алып берүү боюнча Индия менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Өлкө аймагындагы билим берүү уяларында физика, химия, биология сабактары үчүн атайын кабинет ачылып, 100% журнал боржуна башка каражаттар менен камсыз болору күтүлүүдө. Ар бир мектепте 1-2-3 лаборатория негизде келгендире бул чоң сумманы түзөт. Бул баш аягы 6000 жакын лаборатория ачылыш керек болот. Анан биз компактный кичинекей мектептерге 300 балага чейинкилерди табыгый илимдер үчүн бир лаборатория эле болсо жетиштүү деп атабыз. Анан чоң мектептерде сөзсүз ар бир ушул 3 предметтин өз алдынча лабораториясын түзөлү деп ушундай жакшы жигердүү иш болуп атат. Бул боюнча өкмөт башчыбыз Акылбек Сөмекович буюрса 3 жылга бөлүп бул лабораторияны камсыздоо боюнча буюрса өз сөзүн берди. Андан сырткары биз ал эмес мектептеги ремонт иштерин жүргүзүүдө, андан кийин кошумча жана иш чараларды өткөрүүгө, өнүгүүгө, ошол эле 100% менен мектептерде журнал менен, бор менен
ошо элементарный тряпка менен кам сыкылган жагынан чоң кемчиликтер бар да. Ошондуктан көп жерлерде жана ата-энелерден акча чогултулуп кеткен элементтер да кездешип жатат. Бирок бул маселени чечүү үчүн быйыл буйурса бир кошумча дагы каржы булактар үчүн өкмөткө кайрылуу жазадык. Билим берүү тармагындагы серепчилердин айтымында ааламдашуу доорунда жаш муундарды сапаттуу билим берүү менен камсыз кылуу зарыл. Ошондой эле заман талабына жооп берген адистерди даярдоого өзгөчө көңүл буруп, мамлекет жана өкмөт билим берүүгө шарт түзүүгө аракет көрүп, келечек муунга татыктуу тарбия бериш керек. Мына бизде жакшы кадрларды алыш үчүн эң биринчи мектептеги биздин кадрлар, мугалимдер абдан жогорку даражадагы квалификациялуу специалисттер болуш керек. Кызматкерлер болуш керек. Эми аларды мына ушул апрель майдан баштап ошо бүт жер-жерлерде мугалимдердин алардын аттестациядан өткөрүп ошолордун милдеттерин көрүп ошол өздөрүнүн ишине жооп бере алабы же жооп бере албайбы. Мына ошол боюнча абдан чоң иштер жүргүзүлгөн турат. Бул боюнча дагы министр Бейшеналиев айтты өттү өзүнүн сөзүндө. Ошон үчүн менимче бул мектептеги кадрларды жогорку даражага көтөрмөйүнчө биз эч качан татыктуу ошол биздин өлкөгө кызмат кыла турган татыктуу кадрларды ала албайбыз. Акыркы жылдары Кыргызстандагы билим берүү системасын реформалап, айрым сабактарды кыскартып, сабак өтүү ыкмаларын өзгөртүү керектиги байма-бай айтылып келет. Айтолкун Анапияева, Урмат Мамбеталиев, 5-канал. Кыргызстанда электр тогу менен жүргөн унаалардын түрлөрү көбөйө баштаган жакшы жашаган. Улам мезгил арылаган сайын жаратылыш ресурстарын үнөмдүү колдонуп, табиятты коргоону аны келечек урпактарыбызга аманат кылып тапшыруу туурасында ар бир адам терең ойлонууга милдеттүү. Так ошол үнөмдүү жашоого чакырык таштаган жана экологияга эч кандай зыяны жок электромобилдер жөнүндө кеп кылсак. Кабарчыбыз Кутман Маматазим жаңы келип жаткан темир аргымактардан бирди минип көрүп, өйдө ылдый чап клап өпкө жүрөгүн текшерип көрдү. Анда эмесе ток менен жүргөн унаанын артыкчылыгы жана өксүгүнө көз салсак. Саламатсыздарбы урматтуу теле көрүүчүлөр? Кыргызстанга электромобилдердин келгендиги жаңылык эмес, бирок кандай электромобилдер келип атат? Алардын шарты кандай? Суммасы канча мына ушул жагдайлар албетте жаңылык. Бүгүн биз мына ушул жаңылыктар жөнүндө сөз кылабыз. Салам алейкум Адылжан. Артыбызда турган эки темир тулпар жөнүндө айтып берели. Эми артта турган ак седан бул BYD E5 Кытай маркасындагы унаа. Бир заряд менен жаңы чыкканда 300 км жүрөт. Азыр 4 жылдай жолдо жүрөт. Азыркы учурда бир заряд менен 250 км. Эгерде печка кышында жана жайында кондиционер колдонулганда 150-ден 200 км чейин жүрүп бере алат. Баасы канча? Анан кийин мында бузулса уна каяктан тейлейбиз? Уна тетиктери барбы деген суроо көптү. Мындай ойлондурат да ушул маселе. Ооба, туура эле айтып атасыңар. Анткени деген адам деген алып атканда чоң акчаны берет. Анан кийин келечекте машина уна бузулса эмне кылам, каякка кайрылам деген суроолор дайыма жаралат. Лунан деген эгерде ходовой запчастарына карай келсек, бул Lexus RX 330 жана Toyota Estima'дан келет. Эгерде батарея, кыймылдаткыч жана башка тетиктери бузула турушу болсо, гибрид сервистерге апарууну оңдотсо болот. Анткени электромобилдер ичинде жайгашкан тетиктердин баары гибридтердин окшош да, эч кандай айырмачылыгы деле жок. Ошол эле двигатель, ошол эле аккумуляторлор турат. Болгону көбүрөөк санда да. Баасын, эгерде баасына десек, кошулууна ал ушулуна бүгүнкү күндө 13,500 доллар менен. Бул жерде бизде зарядтоочу жери, бул бат станцияга келип зарядтайсыңар. Бул жерде деген атайын үйгө сайып, кадимкидей эле бизге өнүп калган 220 ватттык розетка сайып эле зарядтай берсеңер болот. Бизде эми бул бензин менен жүргөн унаанын кузовуна жасалган үчүн астында көгөн калгандай, мисалы Tesla деген мода катар бергенде алдында багажник жок. Бул жерде бизде инвертор турат. Инвертор аккумулятордан ток алып туруп двигательге жөнөтөт. 3
радиатор, алар деген аккумулятор менен салонду муздатып жылытып турат. Муну деген контур нахлаждения деп коет, же жидкость нахлаждения деп коет. Бул электромобилдерде болушу кажет да. Эгерде болсо, уна көбүрөөк иштеп берет. Жок болсо, бир аз азыраак иштеп берет. Анан кадимкидей эле 12 вольтовый бортовый аккумулятор. Бул жерге бизде тормозной жидкость, антифриз, бул өкөн антифриз коюлат, анан амувайка. Бул жерде расходниктер жок да, электронун алсаңар, ар бир 10 000 километр, 15 000 километр сайын май алмаштырыш керек. Коробкага май, моторго май жок ко? Коробкага май бар, бирок 60 000 километрде 2 литр май алмаштырылат да. 60 000 километр жүрүш үчүн жөнөкөй адамга 3 жыл керек да. Мотор майы жок, дайыма куюла турчу расходниктерден бул жерде амувайка эле болот. Калгандары убакыты келгенде антифриз бир жылда бир жолу, тормозная жидкость убагында келгенде куюласыңар. Башка эч кандай баш оорутуучу, улам сайын алмаштыруучу эмелер жок да расходниктери. Рулевой рейка бар да алар, э? Рулевой рейка бар, бирок бул жерде рулевой рейкасы электрический. Электрический. Анан электромобилдерде жалпы электроуна деген жүрүш үчүн 400 эле тетик керек да. Бензиновый унааларды 1,5-2,000 башталат. Ошон үчүн бул электроуналар бензин унаалардан караганда 10 эсе азыраак бузулат. Калган баягы амор, солдатик, патинник, ошонун баары чыга берет, э? Ооба, бүт бар эле, калган бүт бары, ходовка жагынан бүт бары кадимкидей эле бензин менен жүргөн унаа да эле. Кадимки Кудай бергендей усталар оңдой берет. Ооба. Салып алмаштырып, э? Ооба. Жакшы анда. İçin görelim anda komplektasyon kandı. Jürümüz. Bu Honda Onas 2 komplektasyon da olup. Birisi Jönökö, jana ikincisi Jogorku. Hazır biz Jogorku komplektasyon dağı Honda'da oturağız. Ökön ayırmaçılık emne de. Jogorku komplektasyon da bizde bu jerde беспроводной зарядка var. Подогрев, боковых зеркал, jana alardın jinalışı. Bizde biyakta elektrический panoramlı lük, jana обычный круиз-контроль var da. Электроунааларды отолдуруу оңой эле. Кадимкидей эле унаада келип, тормоз деп туруп, пуш стартты басабыз. Эч кандай дүрүлдөп, мотордун үнү деген жок. Свет күйгүзгөндөй эле да, келип туруп эле кнопканы басып коесуңар. Машина отолду. Азыркы учурда унаанын ичинде 28 градус деп күйгүзүп атат. Кондиционер күйгүзгөндө кондиционердин эмесин басабыз. Ылдамдыкты көбөйткөбүз жана температураны эң алдыга түшүрүп койсок, буюрса азыр деген иш. Муздак келди. 1 мүнөттүн ичинде эле сонун болсо салкындай түшөт. Ана айдап көрсөтүңүзчү эми? Өтө оңой эле, жана көрүзгөндөй эле тормоз деп штартты басып, Д-ге коюп, анан парковкадан чыгарып коебуз. Тормоз жиберсек эле, унаа өзү акырындан жүрө баштайт. Эң башкы тетиги электроунаада бул батареясы. Батареясы орточо эсеп менен 5000 толук зарядка ылайыкталган. Ошондо эгерде ушул унааны эсептегесек, деградация менен эсептегенде 700-дөн 900 000 километрге чейин унаа жүрө алат. Анан кийин мындай өзгөчөлүгү бар. Силер 10 жылдан кийин унаанын 10 жылдан кийин аккумулятордун ёмкости 30%ке чейин түшөт. Бул кандай деген, эгерде унаа башында 300 км жүрөткөн болсо, 10 жылдан кийин 30% азыраак жүрүп калат, 200 км жүрүп калат да. Силерден 10 жылдан кийин гибрид центрге киргизип, ошо ёмкостун жоготкон 30% аккумуляторун алмаштырып, 2-3 000 долларга кайра 100% мощность кылып туруп, 200 км айдап жүрө берсеңер болот да. Мындайча айтканда бул оңой менен бузулбайт. Эгерде батареяны толук такыр алмаштырбай, нольго чейин отуруп жарабай калсын десеңер, 700-дөн 1 000 км чейин жүрүп берет. Мына ушундай маалыматтар менен көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Сиздер апта серип маалымат аналитикалык берүүсүн көрдүңүздөр. Аны мен Данияр Исанов алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча сак саламатта болуңуздар.